Акын деген үч теманын азабын тартат. Биринчиси — ата журту, экинчиси — жашаган доору, үчүнчүсү, албетте, баарыңар макул болосуңар, махабаты. Мынабу бүгүн кеченин биз Бишкектен келген меймандар, асиресе мен мейман кылып чакырганыңарга мынабу тойдун, фестивалдын ээлерине, мынабу жубайына, садагасы ыраазымын. Мынабу экинчиден, мынабу сыйлык алган балдар, кыздарыма куттуктоо айтамын. Илгери Алыкем силерге окшогон жаш акындарды, биз да ошо силердин дооруңарда өткөнбүз, бөбөк акындар дечи. Мына ошол бөбөк акындарсыңар, садагасы. Эми акындык боюнча мына бүгүн өтүп аткан чоң фестиваль аты да сонун экен: жылдыздуу жээк, жылдыздуу мүнөттөрдү, жылдыздуу сааттарды тартуулады. Мына ошонусу менен барктуу да, ошонусу менен унутулгус деп ойлоймун. Эми акындык өнөр деген, илгери эле Гетенин сөзү бар: жерден жаракка кетсе, акындын жүрөгүнөн өтөт деген. Демек, мен айтып атканым ошол: мына ушундай оор, кыйын тагдырды мойнуңарга алып, ошону аткарууга кадам жасаганыңарга мен садагасы тилектешмин. Эми акындык өнөр деген жалаң эле өзүнүн тагдырын, башынан өткөн кыйынчылыгын жаза бербейт. Акын деген бул өзүнүн бирөөнүн көзүнө жаш айланса, өмүр күйүт менен өтүп баратса, ошону жубата турган касиети бар адам болуп эсептелет. Мындай бир ыр бар: ыр жазган акын дегениң апенди чалыш немеби, сүйүнүп жүргөн пендеге түк тийбес анын кереги. Акындын кабинетинде кызык иш болду карагын, кетиптир таштап бир кемпир таянып келген таягын дейт. Бул эмне деген? Мына ушундай бирөөнүн арман күйүтүн жубатып, кубанычына ортоктош болгон мына менин калемдеш иним, мен миң ирет рахмат айткым келет. Көзүнүн тирүүсүндө да жакшы учурашып жүрчүбүз. Ал тургай «Байчеке» журналынын бир 25 жылдык юбилейи болгондо өзү келип куттуктаган. Ошол үчүн «Байчекей» журналынын миңдеген, азыр эми 5000 менен чыгып атабыз, миңдеген окуучулары, мен айта да барам, аманчылык болсо, журналга да жарыялайбыз. Бул чыныбай калемдешимдин, калемдеш инимдин тагдырына баардыгыбыз ортоктош болгонума мен бүгүн да чоң толкунданып турган кезегим. Эми өмүрлүк жар деген тирүү сыйлашып, өмүр өтсө ыйлашып дегендей тагдырды баштан өткөрөт. Мына жубайы, садагасы, мен дагы да айтамын, сага жакшылык болсун, өмүрүңө береке берсин. Мына небере чөбүрөлөрүңө ошол жолдошуңдун тагдырынын ушундай эң сонун мүнөттөрүнүн баардыгын туу кылып, желек кылып сактап жүргөндөй болгула. Ошон үчүн дагы да айтарым, акындык өнөр бул тамаша эмес, бул тагдырдын берген чоң белеги. Ошол белекти да туудай сактап жүрөлү. Ушу баягы аксакалдык сөзүм, садагасы, силерге айткан ушундай насаат сөзүм. Эми бул бүгүнкү майрам асиресе аябагандай чоң кубанычтуу болду. Мындан ары дагы мына үчүнчү, төртүнчү жылга өтүп бараткан экен. Бул азыр эми рыноктун шартында жеке демилгелер рыноктун көркүн ачып турат. Мындай жеке демилгелерди колдошубуз керек. Силерге ийгилик каалаймын, жакшылык болсун.